Бүгүн менин апакемдин майрамы, туулган күнү жылда өтчү жаздагы. Куттуктоолор, асыл сөздөр айтылып, биздин үйдө күлкү бүгүн жайдары. Ыраазымын, апа, сизге миңден миң, сиз аркылуу дүйнө таанык билгенмин. Талыкпаган эмгегиңиз аркылуу өсүп өнүп адам болуп иргелдим. Азап тартсам, көздөн агып ачуу жаш, бир өзүңдөй эч ким мага жашыбас. Бала үчүн жасап жаткан мээнетке бүтүн дүйнө, бүтүн аалам татыбас. Ар перзенттин балалыгын жыттаган, чарчаса да алдей ырын ырдаган, бир үшкүрбөй канчалаган азапка чындыгында апа гана чыдаган. Күлүп жүрчү, апакебай, ар дайым, күлкүңүздөн термелсинчи ак кайың. Сиз күлгөндө дүйнө кетет өзгөрүп, себеби сиз кыш, чилдеде жаз айым. Сиз бар үчүн биздин үйгө кут конуп, көзүбүзгө мээрим менен нур толуп, ар бир кечте айтчу бизге жомогун, толуп турчу жүрөгүмдө ыр болуп. Болсун, апа, дайым ачык асманың, бизге арнадың жаш өмүрүң, жаш чагың. Аман болчу арабызда, апаке, ушул ырым белек кылып жазганым.